Туугандар, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 30-январь 2025-жыл. Айкүрдөн баштайбыз. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,878, лира 2 сом 40 тыйын. Туугандар, рубль түшүп калды. Колдон келишинче көргөзүп бере беребиз. Бай түшүм банкта, наоборот, банктарда өйдө болуп турат, 88 тыйындан. Мына, көрдүңүздөрбү, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 40 тыйын, казак теңгеси 0,11,5 тыйын. Бай түшүм банк обменкада ылдый, мына, көрүп атасыздар өзүңүздөр: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 87 тыйын алат. Бул эң ылдый жагы, 87 тыйын деген. Анан эң өйдө жагы мынакей, туугандар, бул обменкада болуп жатат. Инвест доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,879. Мына ушундай. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, видеого тырс лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бишкек шаарында аба ырайы суук, кар жаап атат, туугандар. Суукка карабай сиздерге көргөзүп берели деп келдик. Мынакей, бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 80 тыйын, рубль 0,877, 0,87,7 тыйын. Туугандар, Жетиген Трейдте доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 20 тыйын, рубль 0,879. Мына ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.